Musulmanды мактайлы. Мактаңыз. Аял, бала чака, ата-эне, дос, туган, өзгөчө кимди көрө албайсыз го, ошону мактаңыз. Кимди көрө албайсыз го, ошону башка жерге барып мактаңыз. Аны жамандабаңыз, аны мактаңыз. Напсыңыз ыйлайт, билем. Бирок улуу сооп аласыз. Улуу сооп аласыз. Мусулманды мактаңыз, азамат болосуз. Алланын алдында даражаңыз көтөрүлө берет. Кимди көрө албайсыз, ошону мактаңыз, даражаңыз көтөрүлөт. Мактаңыз. Көз алдында мактабаңыз, ал жогунда мактаңыз. Бүгүн көз алдында мактайт барды. Көзүндө мактайт. Кеткенде шубайт. Ушуңа мусулманчылык болсун. Ушуңа эркектик болсун. Мурда аялдар кичине ушундайлар. Азыр эркек ушундай болуп калды. Азыр менмин деген эл карагандар ушундай болуп калды. Ушу кантип болсун? Ушу кандай жашоо болсун? Ушу кандай намыс, кандай эркектик, кандай ыймандуулук болсун? Ушу кандай адамгерчилик болсун? Жок. Мусулманды мактайлы, качан? Көз алдында эмес. Ким ушул жерде жок, ошону мактайбыз. Ким ушул жерде бар, аны мактабайбыз. Жүзүндө мактаган мойнун сындырганга барабар деген пайгамбарыбыз. Анын оозуна топурак салына деген. Пайгамбарыбыз айткан, бири-бириңерди мактаганыңарды токтоткула деген. Мен буну мактайм, бул мени мактайт, бул мени мактайм, бул мени мактайт деген. Мактоо бөлөк нерсе, кылган ишин кадырлоо бөлөк нерсе. Ва амма би ниъмати раббика фахаддис. Пайгамбарыбызга Алла Таала Кур'анда айтат, Робуңдун неъматын баяндагын, айтып жүргүн. Алла сизге канча жакшылык берсе, Аллага шүгүр кылып айтып жүрүш керек. Алхамдулилlah, Алла мага адал акча берди мага. Аллага шүгүр. Алла Таала мүмкүнчүлүк берди, мечит салдым. Мүмкүнчүлүк берди, суу чыгардым. Мүмкүнчүлүк бердим, кембагалдардын курсагын тойгоздум, кажеттерин бүтүрдүм жана башка. Алланын неъматын айтып жүрүү, бул Алланын буйругу. Алла Таала көргүсү келет. Бендеден өзүнүн неъматын айтканын дагы көрсөткөнүн да. Демек, экинчи чоң укук не болду? Мактайбыз, мактабасак? Мактай албайсыңбы? Дух жетпейби? Жүрөгүңөн чыкпай атабы? Кыйналып атасыңбы? Жамандабайбыз. Болду, жамандабайбыз. Бир мусулманды аркасынан мактоо миңдеген ибадаттан да жогорку сооп берилет. Анткени мусулмандын башы биригүүсү бар берди. Биз бирибизди жамандап эч качан ийгиликке жетпейбиз. Жеңишке жетпейбиз. Бактылуу болбойбуз. Бирөөнү кордоп бактылуу болом деген, ал өзүн кордукка салганы. Жок. Бирөөнү кордоп авторитет табам. Бирөөнү уруп, кыйнап авторитет табам. Авторитет таппайт. Адашат. Үчүнчүсү, мусулмандын көңүлүн көтөрүп жүрөйлү. Көңүлүн көтөрө албайбызбы? Кыжаалат кылбайлы. Ата-энеңиздин, аял бала чакаңыз, бир туугандарыңыз, кол алдыңызда иштегендер, кембагалдар, оорукчандар, кыйналгандар, карызга баткандар, көңүлүн көтөрөйлү. Поддержка берейли. Духун көтөрөйлү. Кандай кыйналса дагы, тоодон дагы оор сыноо түшсө дагы, көңүлүн көтөрөйлү. Эчтик эмес. Бу дүйнөнүн кайгысы кайгы эмес. Кыйынчылыгы кыйынчылык эмес. Ахиреттин кайгы кыйынчылыгынан сактасын. Кыйынчылыкты Алла Таала пайгамбарларга сыноо берген. Эң кыйын сыноону пайгамбарларга берет. Анан пайгамбарларга жакындарга берет. Бирөө ооруп атат, бирөө тугандарынан кол узатты, ар кандай болуп калат. Биз кайерде кимге кайгы келсе сүйүнбөйбүз. Кайгысын бөлүшөбүз. Ким кыйынчылыкта болсо, барып жардам беребиз. Жакшы сөзүбүздү айтып. Бирөөнүн кайгысына күлбөңүз. Сүйүнбөңүз. Мен айттым мына, ушуну мурда эле көрмөгөзү бул. Жөн жүрбөйт да, жөн жүрбөйт. Канча жолу айткам, жөн жүр деп айткам, ушундай болот да. Астагфирулла.